Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Кутман күн баарыңыздарга! Биз ушул KG Недвижимостька, KG Недвижимостьтан үй, квартира алалы деп мындан 1,5 ай мурун KG Недвижимостьтин жетекчиси Самара Нарматова эжеге документтер тапшырганбыз. Буюрса, мына 1,5 айдан кийин бүгүн мына сделкага чыктык. Буюрса, сделкабыз ийгиликтүү өттү. Ошол эле KG Недвижимостьтин жетекчиси Самара Нарматова эжеге, Чыныгүл эжеге жана ошондой эле Жаныбек байкеге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Биз өзүбүз чуркаган жокпуз, ушу сделка күнү эле жолуктук. Буюрса, жакшы өттү баары. Ачка калып, орозо кармагандай болуп, ошол KG Недвижимостьтан квартира алгыла, ишеничтүү экен. Биз дагы башында ойлонуп, көпкө ойлондук, алсакпы, албасакпы, Кыргызстандагыдай болуп калбайбы деп. Буюрса, мына бүгүн сделкабыз бүттү. Ошол KG Недвижимостьтин баардык жетекчиге жана ошондой эле ошол жерде иштеген эжелер, жааматка ыраазычылыгыбызды айтабыз.